Сынаған досыңды екінші айға айтып сынама, дұшпаныңа санама. Ай, қамыста құрақ ой желке, жылқының бір түрі бар. Сүйекке біткен жел болса, шабысынан тарама. Ай, зор болғанменен қарақұс қази қарама. Бармақтай болған қаршыға оның алмайтын құсы бола ма? Өтірік десең, бұл сөзді алғы салған ағаным. Ей, арғымақ туған асылға, жабыдан айғыз санама. Арғымақ анау туа ма? Қолында туған баласы, атаның жолын қуа ма? Атаға тәртіпсіз айтып көтеріп келін қуа ма? Нәсілсізден қызарса, келінің мұнар бола ма? Ей, домбыраны қолға алсын, қарылар болса қуансын, құрбылар болса тыңдасын. Көптен бері көрмеген, көрісіп сәлем бермеген, сағынған халық жорғасын. Ақылсыз адам білмейді, басына іліп қойса да ақылдың алтын дорбасын. Ай, домбыра сөйлер, тиекке, қара күш келер білекке, билік келер жүрекке бақ. Ал осындай бақ, осындай адам түсінер, осындай айтқан ақылға тіршілікті шарықта. Басыңдағы дәуірді өткізіп алмай қапылда, ей, қызылда тілім жезтаңдай, сөйлейтін жерде тақылда. Жас балдар жатар бесікте, а жаңбырда жауар бұлтпенен ойласаңдар, несіпке жігіттер жүрді ау есікте. Талапты ерге нұр жауар, талапты жігіт мал табар. Ай, талаптанып мал тапсаң, жоқшылық шіркін жөн табар. Ал әкесі жаман болса да, жақсы туған балдарың әр жерден орын сый табар. Әкесі жақсы болса да, жаман туған баланы оны түйенің үстінен Келдің бе өзі? Келдің бе? Байларыңа келдің бе? Kaç sene yürü? Bilmiyorum. Бере берем. Бере берем. Ha? Ha. Baltada var mı? Ай, аман, мына көтеріңіз. Тұрып болмаса, Тұр кәне. Тұр. Бар. Сен алдың ба? Кел маған. Барайын ба бірге? Çayga oturup geldi. Кел, конок чыгам биз, кел. Ал кел деди. Ама конок ойнап. Бизден бұрынғы үлкен жыршылар Қаңбақты деген жерде, осы елде байылыны көп су алып, ел бай болып кетіп, мас болып кетіп, манты сорпаны аяққа төгіп, көп ел суға кетті. Сонда сол бүгіндегі ел сұраған әкімдер Қашаған дейтін жыршыға шақырып айтқызып, кейінгі сабақ болсын. Не себептен болды осы? Ешкім, адамның бәрі тәкаппар болып кетті деп мысалдап, мына бір өлеңді айтқан екен дейді. Тасқандар деп. Ей, әруақтың атам Ерқосай, өзімнің атым Қашаған. Өмірім 80 жасаған, байлы түгін азынға тыңдалдау сөзім қашаннан. Ай, атам бір қайтты дүниеден, 5 жаста жетім қалдырды, басыма қайғы салдырды. Анам көрді жесірлік, өзім көрдім жетімдік, сөйтіп ау басым қаңғырды. 6 жаста еліктім, 7 жаста желіктім. 8 жасқа келгенде бала болдым көрікті. Ай, 9 жасқа келгенде қадірімді білер ағалар, шырағым ай, жүрдім ерікті ау. 14-ке жасым келгесін, балалықты тастадым, табанға шарық байладым, жұмысқа басты сайладым. Орынбор деген қалаға Сергей деген көпестің Сергелі қойын айдадым. Ай, барған жерімді айтайын. Барған жерімді айтайын. Ақсу, Шаған, Деретау, соларды көрдім есен сау. Ор деген судың бойымен қара шекпен бардым жағалап. Електің бойын жайладым, қара сұңқар шайнадым. Ай, жабағыдан сырған бөркім бар, жүдеп жүрген көркім бар. Көрдеубайлар қамайды, қойға бар деп сабайды, бармасқа қандай еркім бар. Ай, көзімнің жасы парлады, қайтайын десем ел алыс, қасымда болмай бір таныс. Ай, астымда болмай бір дайым, жалғыз сонда зарладым. Сол күні ұйықтап жатқанда бір сағат қара кісі келіп тұр деді. Сол кісі және сөйледі: «Қашаған балам, көзіңді аш, өнер қашаш. Аяғыңды тастап қойдан қаш, барың болса пайда қаш. Ай, жерден де болар кесібің, елден болар несібің. Рұқсат етіп ойладым халықтың төрмен есігін. Не қылдың? Ай, тартып кетті қолымнан, тоғызып кетті орнымнан. Ой, соңында ердің жаңғырып өлең айтып, аңғырып жүргенімде Сергейден. Ей, малай ялшы балдарын жіберген екен ат беріп, тастадым қолдан таяқ, үзеңгіге салдым аяқты. Азамат ерлер бар екен сыртымнан естіп аяқты. Ал жетіп барсам сол жерге, ақ шатырдың астында, әдемі төсек үстінде, қымбат мәсті кебіс келбездер отыр келісті. Мен сұрадым да жырладым, сөзімді халық тыңдады. Содан елге жылыстым, еңбегімді сыйлады. Өнерден дәулет жинадым. Ой. Ал Ноғайлының елінде, Үшқиянның жерінде талайдағандар шалқыған, шалқыған қандар да алқынған. Ай, менмендік тасқан шағында Тоқтамыстың елі шарпылған. Һай, патшалар да ауған тағынан мың қырған малды байлардың қоңысы кетті ау жанынан. Мынау бір өткен оқиға бұдан да хабар береді. Ал Тайшыққанның елі толғанда, қайтулап талқан болғанда, Орманбет ханның елі ау толғанда, ода келіп бір күні тайтулап талқан болғанда, бір құтырған құртқа жолықты. Бүлдіруге көп елді сол құт себеп болыпты. Ай, әмірі менен Алланың бір арша деген ағашқа бозторғай келіп қоныпты. Сол ағаштың бойынан құтырған құртты қағып жеп тұрып торғай шырлайды. Көкке қарап торлайды, қанатын сілтеп пырлайды, жерде көкте тұрмайды. Ей, жүрегін торғай баса алмай, өзінен зордан қаша алмай, шарықтап жүрген бүркітке барып шапқан екен дейді ау тайсалмай. Оқиға бұрын болған деп ойласаң шығар түрлі көп, қара бүркіт құтырды әлгі боз торғайды қағып жеп. Ай, құтырып бүркіт желденді, Еділге қарап еңменді. Бұл Еділдің бойында жүзіп жүрген нән балық салған екен дейді, барып шеңгелді. Нән балығынан арманды елесіп келген жоқ, түсіп салып жалман. Ай, бір шай ішіп мұрсат болмады. Нән балықтар құтырып суға сыймай сандалды. Ай, жағаға шықты, қайырлап. Қайырлап жатқан балықты құйрығына құдырған көрген екен дейді батыр сайында. Сайын жақтан есітіп, ай, осы талас, біреуден біреу көп алып балықты жинап үйіне алып, деген елдер құтырып біреулерді біреуге. Сондан азайған, ай, дейді, көп балық ау. Ай, бұл қоныста көп еді. Талайда толып шалқыған, жем аяғын пайда деп. Келушілер бұл жерге Торғайдан, Қараөзен менен Сарыөзен, Үш Орданың халқынан, Хиуаның өзбек сартынан, пайдалы деген даңқынан қайтушы еді бұл жерге келгені жаяу аттанып, көңілдері шаттанып. Жем аяғы біздің де толығып еді, талайда төрт түлік дәулет тарайды. Ай, Саратов, Самарқазаннан талапқа келген саудагер бұларда көкке қарадау қазына жинап сарайлап, Тай сахраның елін шашып деп, шаңдай елге бармалық келе алмаймыз асып деп, қой баққанды қорлық деп, наданның сөзі зорлық деп. Сахраның елін көшпелі бүгінде бұлар талаптан ақша тапты есептеп. Ай, мамықтан жастық төсектеп, асқандардан көш, сиырдан жақсы есектеп, көп болдай мұндай тасқандар, әздерін білмей асқандар, алдына солардың, ай, алса жазда да басқан жері. Тәкаппарлар көп еді, көңіл сірә дөп еді. Бұл арада мал тапқан бір шүкірлік қылмады. Бір азамат ерді дәулет кем болса, қабаннан жаман Қарымбай жан екен деп білмеді, көзі ілмеді. Ай, мінейін деп базардан осы күнгі мәшіндей 100 сөңкеге ат алды. Кейін деп базардан қызыл күрең зат алды. Та үйде тұрған аялдар өзі барып базардан қымбатынан мата алды. Қара бешпент, ақ көйлек мынау кімнің қатын атанды. Ай, сахрадан ауыл көшкенде сиырға жүгау сыймаған. Ал бұл күндері болғанда арқалап жанын қинаған қар қоспақты мал демей тұтынарға қатарды. Күріпшаттың ұнымен болмаса егер пәруай, кірет ястық кәнтөн чай арамаса жирен аузына зордан апарды. Сорпаны төкті майменен, сусыны қанып шайменен. Қалаға келген билер арақ ішіп ерірді, кеудесі бұған семірді, тиісті жерге дәулет төгілді. Кетпеді ау шүкір қанағат, тап болмай қайтсын ғаламат. Қалалы жерде мырзасы қос арғымақ пар жегіп, тәрәнтас арба туарып, шалқын талай мас болып нәпсін шайға суарып, нешелер дариямын дегенің талай қалдың, ей, сонда суалып ау. Бұрынған бір үйін кетірді ау жаман ел күйін. Ей, қара дауыл соқты да, үй қирадай бесінде, келер деп бұндай оқиға, ай, болған жаулықтың есінде. Ғаламат болды айтқандай, жұманың ақшам кешінде таудан биік сеңгерді бұлтпенен бірге көшірді. Көз ұйқыға батқанда, адамның алды жатқанда, терезеден су құйды, биіктен келіп сең үйді. Қызылды жасыл су жүрді, сұрапылдың жері сулады. Азырман келін басынан ұлтарақтай қара жер таппай, қол ұстатып халық шулады. Садақ айтау сасқанда, зілмән басын мұз басқанда, мылтықтың атқан оғынан бірде осал тимеді, құтылмады қашқанда. Екпінімен мұздар соққанда, баяғы кәшөндіктегі мастардың кеудесі кетіп бас қалды. Көрігі жерге түспеген тәкаппарларымызды жастанды. От ішінде сақта деген сөз қайсысын аман сақтады. Ай, таңертең тұрып қараса, біреулер жетім жас қалды, талайларымызды жастанды. Біреулер қалды атасыз, біреулер қалды анасыз, біреулер қалды қарасыз. Біреу бәрі де қалды панасыз, аюдан мықты білекті. Қабландай батыр жүректің кесілді балда тілекті. Ай, ел айырылды ерінен, сөзіменен дем берген ақылгөй абзан көлінен. Кербездер кетті ау керілген, аяғын бір басуға ерінген. Бір параны мұз алды, бір параны жел алды. Ал аяусыз талай жандардың итпенен қасқыр жеп кеуделері қызарды. Бір атадан жүзден көп, бір атадан мыңнан көп. Көм алмай жерде тоңғаның арбаменен үйді сатылап, ғаламат бұндай болды. Әттеш деген. Арудың кеудесіне құс қонды. Көз көрмейтін бұғалдыр қараңғы тұман түн болды. Ай, орыстың бар кемесі, мықтап қаққан шегесі, бір соққанда дауыл күл болды. Түн ортасы болғанда желдің түбі бұрылған, бәлеге қашқан ұрынған. Малынан пайда көрмеген қанағатсыз Қабанбай барын жоқтап пұрынған. Жұлдыз жаққа санасаң, есеп етіп қарасаң, мың тасқынға бір сосқан бар екен дейді бұрыннан. Ей, кейіндегі бозбалдар, налымаңдар, шырағым. Күндердің күні болғанда, ай, көкдария көл болса, бай менен жары тең болса, а ұстап алған деген бәле жоқ болса, диқаншылық көп болса, ай, талақтың күші сел болып кетерсіңіз, ай, балдар, ел болып. Арасында. Ал ізі неге керек осы біреуді біреу қаралаған? Заманның ақырға житай тартқан жағай, жылдан жылға балалаған. Адамға ақың бардай жабысасын, мен жайлау абалаған. Шарқыға шалғыс шалғыс сөйлемесе, бір сөзде бес намазда жидым дедің. Алланың бес намазын жиған болсаң, мұсылман дінінен шықпайды екенсіз кәпір десең. Шайтанның көкіректен, ай, асқаласы, ай, қашады қарындастан ер жаласың. Сен өзің білгір болсаң, сөз сұрап кел тартар, қайнас қардас түлен төртеу болады, бұл төртеуі кім баласы? Білмесең, бұл төртеуіміз айталық болады ау, ібілістің бел баласы, ай. Ай, Абылды Қабыл не себептен өлтіріп еді? Кәпірін болса емес пе еді, кәпір мен мұсылманның шекарасы. Әйелдің ұйғыдырған өсегіндей, балдардың үзіп кеткен кесегіндей, бұлаңдап құтқарғаныңа жарыспаймын. Жыланның өзіңнен гөрі шаққан зәрін мен саған өзім барып жабыспаймын. Ізімім сен отырмын, ай, бүгін көріп, атамыз бәріміздің қазақ еді, атаң жетіріп кетті ме саған бөріктен енші беріп. Сендерде ақшаны тиын деп санамайды, тиын деп санағанды ар көреді. Келгенде жер жатар сыйлық алып, өрісін алып, толтыра мал береді. Күнде көләй етіп жырлай қойсақ, мырзалар ат арғымақ нар береді. Қысы күні бөрік киген адам келе қойса, мынау бір неті бұзылған кісі екен деп, оны біздің адайдың балдары таң көреді. Бөрікті бізге не керек деуші еді? Бір белгісі бақырау көрт бастанған, бір белгісі жерден шығатын саңырауқұлақ шөп бастанған. Біздің кимей сендей бұзық бөрігіміздің, ай, көт бастанған. Ой, ар жағы батқанда, бер жағы тіктір қауын, мырзалар жиын буынады, бәс болып 1000 теңгені теңмен қылыш. Қалай қалай мақтансаң да жоқ жайың. Ал біздің елдің шөлдегенде ішетін ақылы шұбаты мен қымызы бар. Айтасың бар тапқаның қорасы қалың қарда жүресің деп, қорасы қалың қарда жүргенмен байлардың қорасынан малы кетпейді, қыдыры бар. Ал біздің елдің шөлдегенде ішетін ақылы шұбаты мен қымызы бар. Шай бәрімізге де бірдей еді ғой, шығыны бар, солары ішкен сөздің деген құдыры бар. Айтасың бар тапқаның шайын мақтап, қорасы қалың қарда жүргенмен біздің ел бай болды ғой деп құдай сақтап. Кешегі неше ой, қалай қалай мақтансаң да жоқ жайын білемін, өтірік айтпа, дұрысыңды арқа суара сұлтан сый. Ана ел ішінде. Жеке қара, жеке қара. Асымыз бала, беті қар. Бояп жатыр. Майдың жаңа түскен кезі бар екен. Қашықымның орнынан итеріп дейді. Қарға тайғанап жығылып, бұ да дәрет алып отыр екен. Ана кісіні кіргізді де, ымдап ешқара жамандаса тұрғызып еді ғой. Мақтаса да. Енді қожалық бар шығар, өзінде де бар шығар. Қарға бір ауына қарға сөйірді. Кетен келіншегі айтып дейді. Жоқ қой жүрім. Мен бүгін қонбас едім. Ей, өлеңім 14 жастан, ай, ай, ау, жолдас едің Байсұпы хан әкімнен айғар болсам, ау, ха, сен өлең мен қашаған болмас едім, ау. Ай, кетенің кеттеп тұр ғой, келіншегі, ай, кетуге ұстап тұр ғой еріншегім. Жас жігіт қонам десе, қондыр едім, ұстар еді сонда келін көңілшегің. Мен келдім қонатұғын уағымдай, қондырсаң, алар едің сауабымдай. Айтасын ақылыңның аздығынан, ажары жаңа түскен уағыңдай. Итердің өңменімнен қарға жығып барады ау, сөзім келін жарға жығып. Біздің елде сендердей жас келіндер оң жақта отырушы да, сірәлеп қонаққа тұрушыдай төсек салып, қызыл шай қонағына құюшы еді, алдына дастарханын жая салып. Ал байқасам, келіншек, сенде ұят та жоқ, иба да жоқ, шамасы ұялады, иман да жоқ. Қарасам, әдеп те жоқ, ақыл да жоқ, болғасын өзің жаман жақын да жоқ. Қонақтың ренжітпей сыйла деген үйренген ата анаңнан нақыл да жоқ. Келіншек, не айтайын, ай, енді саған? Қонды деп шын айттың ба осы маған? Шапқанда жүйрік едім тайынбаған, бұлқын берер еткен майын маған, жоқ болса, қайдан таптың шайын маған? Қонақтан ығыр болып отыр сөзі, Түсіпбекем жаңа шыға келіп, неге айтпады өзі? Ана жайын маған, ай, ау. Сонда келіні көтектеп, бетін сызып, мал қорасына қарай кетіп қалған екен дейді. Шал дәрет алып болса, жақындан қарап келіп, «Салаумалейкум» депті, оған үндемепті дейді. Сонда бір екі ауыз мынау шалға, сұпыға айтып тұр екен, Есбай деген кісіге дейді. Сұпеке ашу қандай, ақыл қандай, ай, болмаса тентек қандай, мақұл қандай? Атаңнан қонақ ұлы деген жоқ қой, жақсылар айтып кеткен нақыл қандай? А, қонақпен керістіріп, ай, қойғаннан да келінді күнәм еді ау шақырғандай. Ұстаған шарғы жолың суық болсаң, немен жайлы көрмеп пе едің бақырғандай? Бәйге алдым талай жерде шабыспенен, нәсібем осылайша жаралғасын, қашаннан күнім кешті ау жаспенен, жақын арада алыспенен. Құдайдан қорыққан пенде қондырар деп, мен келдім деген, ай, дауыспенен. Деген екен, шал үндемей үйге кіріп кетіпті. Намазгер қаза қылады ғой деп үйге кір демесе де, қашегем де кіріп отырып алған. Көрпесімен оңайлап шал намазды оқи берді, оқи берді. Қашегем аңдап отырып, қолтығында домбырасы бар екен, мұны сүйеп қоя беріп, кішкентай бала көш қой, бір сұпының немересі бүйтіп тыңғыр еткізіп жіберген екен. Тастай ішін сол ағаш ұстаған күнә болады деп еді. Итеріктен қонақ жараспайды деп, бұл үйге шайтанның сайға қайдан келді? Бұл үйдің шайтанға тігілген үй емес, құдайды көрейін деп, бүйтіп сақат тістеп шаңырағына қараған екен дейді. Үндемей отырған о күнде қазақтың елі мәз, ауылына қонақ келсе, қонаққа да бірдеме өлең айттырады, не ертегі айттырады, тіпті болмаса саргідір әйелдер екі аяғынан тартып, шалды апарып отқа қыздырып, көтін таптайды екен. Әйел еркек келіп жиналып қалған күнде магнитофон, телевизор, радио айтып тұрған жоқ. Елдің өзінің, қазақтың, ата бабамыздың дәстүрі ұқсайды. Қонаққа да берді екен. Әйел еркек қамалып жиналып келіпті. Қашекең бір сақал бар, ақшына шал, домбырасы бар, үндемей отырған келіп. Бір мықтырақ, қажарлы, етті жолды бір екі әйел, мына елдің басамасы жәмікай деді. Ха, қонақ қайда бер деп, құлағы ауыр деді ме, мазақ қылыпты ау, қаттырақ айқайлады. Қонақ қайда деген не еді, мен білмейді дедім депті дейді. Азырақ. Қашырып бір ау деймін. Қазақтың қонаққа десін білмей, сақалың күнге қарды ма деп қаттырақ ақырыпты. А 40 ауыз өлең айтасың, болмаса 40 су ішесің, болмаса 40 кекіресің, болмаса 40 отырасың деп айтты. Мен оған жағдайым келер ме екен депті. Сенің жағдайың келмесе, біздің жағдайымыз келеді деп, бүгінде пеш жоқ, паровой жоқ, орта жан тұрған сөксеуікке шалдың екі аяғын тартып отырып, көзін отқа қаптаған, қақтаған екен дейді. Сонда қызып бара жатырғасын, өзінің кім екенін танытайын деп, бір екі ауыз сонда Қашеке бір екі ауыз өлеңді бастап жіберген ұқсайды. Ал, қане. Ал. Ей, сұлулар келдің ау, бұралы, жақсылар келдің ау, құралы. Айт деген күні аянып қалғаным жоқпын сірә, халқыма даңқым білінді, сонда да мүйіз шыға ма? Ей, Қашаған шайыр келді деп, кеудесі мұның кеңді деп, кеңес берер ау енді деп, әлеумет келдіңдер жиналып, сендерге кеңес беруге мен отырған жоқпын сыйланып. Жасы жеткен шал емен, нәресте сәби бала емен, шығып жүре беруге отыр едім, ей, қылып ау, ибалы ғой, қасқа мынадайдың Қашаған екен деп танымасын, сыйламас деген, тұр, тұр деп, астына көрпеше төсеп, қалың қашқан шақырып, сонда Қашекеме өлеңді айттырып, айттырып, бір шама болған уақытта адамдар дәрет сындыруға жатқа шыққан ба деймін. Қасында өзің құсаған біреудің адамы кім деп сөйтіп, әй, көк тоқтының Есқали жұпы деген бір шалымыз, мектеп медресесі жоқ, әйтеуір намаз оқиды, бақыт күнә деп қолы тартқызбайды, тартқызбайды деп жамандап. Қайтадан келіп отырған Қашеке жамандаса да, мақтаса да түбін түсіреді. Енді үйінде айтыпты дейді. Енді осыны айтты деп ат мінгізіп, шапан жапқан екен дейді жыршылар. Әлі айтып жатыр бізде. Сонда сол Есқали жұпы деген кісіге домбырамды боқтадың, үйттің бүйттің, бірақ күткенде осындай болатын ба еді деп, мынау Есқали жұпы деген кісі екен, соның Қашекеңнің айтқан өлең екен дейді. Бүгінде кітапқа да шығып жүр, магнитофонда да толып тұр, әркім айтып. Не айтады? Ey, ассалаумағалейкум, Сұбеке, сен неге танидің? Сендей тәкаппар менмен сұлулар тәңірін қазір танитын. Ай, болып отқаның қара жалтаңдап, жан жағына қарап қалтаңдап, аулыңа бір сеңсең тоң жеген семіз атты бай кесе. Бітір зекетін береме деп, қолыңды қысып қысып байғұс қалар едің ау қампаңдап. Ай, мен келгенде кешсін, оқиын деп намазын, оңтайлап отыр ау күпісін. Ай, тартайын десем домбыра, маған жеме деп отыр жігітің. Бұл мен білдім оқуының мүкісін. Жақсы болсаң, Сүпеке, ассалам діннің құтысын. Ай, жаман болсаң, Сүпеке, ислам діннің жүрісін, өзіңді құдайдың жолын күткен сүпісін. А, халықпен бірге, Сүпеке, бұл сөзіме құлақ сал, мен бір мысал айтайын. Ал сақилықтың белгісі үйіне қонақ келгенде қазаны толып қайнайтын, шешендіктің белгісі алқалы топта сайрайтын, ай, азамат ердің белгісі уәделі сөзден таймайтын. Осындайды білмейтін надан сұпылар қаясын сөйтіп шайнайтын. Ал Сұпекең мені жек көрді, сұпының сөзін тік көрдім. Мен ел аралап жүргенде сендей монтаны сұпыларды да көп көрдім. А, сыйлар едің ау байғұс қампаңдап, қолыңды қысып жампаңдап. Ха, садақасы болса қойнында, үйіңе келсе бай адам, жамылған мауыт шекпенді. Ай, ақылы бар мейлі адам, азамат ерге тек дейме, қонағына келген кет дейме. Тәубімді көптеп мақтансаң бар сейден, Құдай қарғаған, азғырып шайтан алдаған. Ай, бізді күнәсі көп деп боқтасаң, 100 кісіні өлтірген, жанына қаза келтірген, күдісі құрық қылып тізесін тіпті бүкпеген, 100 кісіні өлтіріп қанын жүктеген. Нәсуханада соғдайдың көзі жарылқаған, Сүпеке негір көз құр арындаған. Әй, кейде сала Сүпеке, домбырамды да боқтадың. Ал домбырамды боқтасаң, өзіңді басқа соққан, сұпылығың қай жақта шілтетек босадың. Ай, қолымдағы қу ағаш, асылы емен қарағай, сайрап отыр ғой бұл ағаш. Әруақты ерлердің қолындағы ту ағаш, ай қорыққанда жаңғызға, қорған болған гүл ағаш. Бұтақтары бүгіліп көктен төмен үңіліп, қарның ашып келгенде жүрегіңді жалғауға несіп болған гүл ағаш, аш шеберлердің де қолында кесіп болған бұл ағаш, пайғамбарлар туғанда бесік болған бұл ағаш, Медина менен Меккеге есік болған бұл ағаш, Бейбатпаның қолында ұршық болған бұл ағаш, бүгіндері болғанда намазыңды оқытпай қырсық болған бұл ағаш. Һай, сүпеге, сүпеге, мәнісін айтып үстінде тоқтағаның қай ағаш? Ай, жаңағы дәрет алғанда, сеждеге басын салғанда, ай, жылмаңдатып ұртыңа тығып отқан немене, бұл ағаш емей, арқан ба? Осындай нәрсе бар ма еді? Ағузу менен әлхамда. Ал домбырамды күнә десеңіз, а домбырамды күнә десеңіз, ал домбырамды күнә десеңіз, жиын менен тойдікі, шегін күнә десеңіз, бейіштен келген қойдікі, пернесін күнә десеңдер, есебі пәннің 12, құлағын күнә десеңіз, әзіреті біләнді құлақ екен десеңіз, биегін күнә десеңіз, шиелеген сырты шешеді. Ай, атамыз адам пайғамбар жаралғанда жан көшертті деген бар. Бүгіндегі уда саз, бүгіндегі бұда саз, сазды күнә деп сүпеге сізде оқу аз. Біз емес бұны шығарған атамыз адам пайғамбар. Тіпті осы домбыраның, ай, бізде күнә саз ой. Ал ертедегі заманда, ал пайғамбарлар туғанда болған екен көп ұрыс. Көп ұрыстың ішінде Жәбірейіл жәннеттен Хайдарбай 100 мәт тойында қайтты. 10 100 мәт тойында қайтты. Тартбек 100 мәт тойында қайтты. Жаңабай 100 мәт тойында қайтты. Шыманбай жезде 100 мәт тойында қайтты. Әлдібай 100 мәт тойында қайтты. Шеркешбай 100 мәт тойында қайтты. Жаппар бажа 100 мәт тойында қайтты. Ай, бірдеме жіберді, Қалендер ағай 100 мәт тойында қайтты. Ат жабы келмейді. Мырзабек 100 мәт тойында қайтты. Шербаға 100 мәт тойында қайтты. Қалбай Қожелден жиен 200 мәт тойында қайтсын. Әбдібай Мақсым 100 мәт тойында қайтсын. Мырзалы 100 мәт тойында қайтсын. Ауыр ғой мынау. Отыра бер. Бар ғой қызмет етіп. Ана үстінен отырғыз ана артынан. Отырмын. Сіздер тұрғаныңызды Қатекеңізді қолынан қамау деп. Жоқ, отыр. Жоқ, отыр. Біздер тартамыз. Сен соны айтсаң, отырамын. Жоқ, отыр, отыр. Давай, не сядь. Берем, берем. Несіп еткендеріңді көріп берсіңдер бұдан былай қарай. Балам, сен жасырақсың ғой. Мен де саған да. Қалтардан қалма. Сен де кемпірдің орнында кемпір. Өз баламсың. Бір адам келді, бар, бір адам. Әне кішкене бала таба алсаң, кішкене бала таба алсаң. Ай, ар жақтан келеміз. Ар жақтан. Сен жарты күнде өмір жүр. Жоқ. Жоқ. Сен әзірбай берейін. Басынан қолға кет бір жағынан, ей! Стақанның бәрін айналып тегіс. Тегіс айналып. Әйелдерге ма? Жүр. Басқыламаңыз. Бір тегіс айналып. Орнына шығарып кетсең, еріп кетесің. Ой, болмайды. Баққа сервис жөндür. Жоқ, свеч емес, басқа әмел жасаған. Екі жерден бір шеттен ашыңдар чақыр. Давай. Ана жерлерден балдар ашыңдар. Міне. Ай, жаңа корзинкасы бар қайда? Ішке тартылды ма? Аман не? Салдырасыз затыңды. Yaxshi, апарып қайт, сосын құяды. Су болады ана үлкен. Құйын бар, құйын. Кесе жок па? Кесе. Жиберди жаңа. Мырза кайда? Каша, тезирээк. Ана жерде туруп, бир жакшы болсо, баланы түшүрүп ал. Мурат деген бала бул, жакшы бала бул. Ана. Мурат Балбан деген бала ма? Тентек болмай ма? Тентек болмойт, бул жакшы Мурат бала. Балбан деген бала. Ооба. Сонда жакшы бала бул. Апара. Алдыңдар ма? Алың, алың, алың. Алың, алың, алың. Ертең анаяқта, анаяқта ғой. Карын базары болуп дейм. Бала болмады эле. Корган экен, а? Майдалар жакшылап кес. Өтпөй тур. Ай, чай менен болсам шелпайбыз айтсаң. Чай менен болсам. Айт, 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 мырзаттар, айт. Көкман бар эмеспи? Чай менен болсам айта берме. Айт, айтма. Ана келатыр, ана келатыр, ана. Айт, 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 айт. Чай менен айт. Той болсун. Той болсун. Ал. Ал. Ке, hey. Кире, ке. Ай, каршыңда бир зат барбы? Ооба. Ал зат бар. Шыныр бар. Шүшө бар. Мага карата барбы? Ол өзүң урмайсыңбы? Сени шүшөдө. Шүшөдө. Шип жагынан. Ооба, шип жагынан калы. Ой, жиеним азыр кактап экен. Алдыңдарбы? Эй, жакшы, жакшы, жакшы. Мына бала тост, ай, тост айтам мен алам. Хоп. Ана аттында. Тут, тут кет ана. Десе той болсун, нан көп болсо, ел баракатчылык. Эй, кесene, кесene, эй. Видеосу молодец, жакшы деди. Сен ikki bo'l, ikki bo'l. Yo'q, ha. Beyandan alaysan, beyandan Калдыба жемейди. Мен барам. Sağlık olsun. Yarasın şuna koyayım, oğlu olsun. Sen olsun, yarasın şuna koyayım. Bir vakit olsun da odağayımız. Can sağ olsun. Bir адам коюп отур. Мени өлмөй. Кім айтады? Базарбай қасқа, Базарбай сәулесің ғой баяғы. Мен андай Үлкен балам 20-да, екінші балам 9-да, бір балам сегізінші класс, үшінші, бесінші класс. Ең кішің ба, қыз? Жиырма балам бар. Себіліп кетеді ғой. Келіп тұрасың ғой 4 күн. Табақ бар ма, табақ? Ана ғой. Көріп отыр ғой. Бала қаяқта? Аналарды алмайды. Ха, Құралай, мына қашып кете қалсын. Әкеліп береміз ғой, алып бар жерге. Жарма ала қойсын. 4:55 қой. Қайта қайта. Армиядан келсем, Сол шашы қыраулаған адам, сол Сатбек та. Қаулап ал, қаулап. Bu da bizlerin екен. Yok, seni. Şu мұғалімді алсаң, şu binanı. Belini yoğurtsana. Beli. Şerif belini al. Mına, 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 mına. Осыны, осыны, осыны. Айландырып алып тұр, әйтеуір болса да бәрі. Алашам, алашам. Жақсылық бар, інім. Үлкен адамдарым бар. Қой, той. Міне ойлап, міне қоя қоя. Қой, той. Міне ойлап. 14. Жақсы. Қайсысы? Той болсын деп айтар едім, той болсын. Той болсын деп. Мен түсіріп алдым ғой. Ha, Қонысбай, мынаған бер, мына. Ha, Қонысбай. Жоғары бір бәрің. Куйрук этип алсаң ошондо, а? Куйрук. Ырыгын булап турду шага. Ай, bir yana versene bunları. Ha, bir yana yakarım. Şöyle ver, yine ver. Bu köprü milli alan. Anladın? Yaşlap karanlan. Amin, amin. Бердим деймін. Bizim başlık şu. Алло. Болай. Кеттің бе? Алло. Құрметті қонақтар, мына заправканы не етеді? Автобус бар, заправка келді. Анаған айтсайшы, анаған. Айттым ғой, құрметті қонақтар, сол заправкаға дейін автобус бар. Ай, бір рейсте сыймады деп нетпесін, және келеді. Ай, екінші рейсі сыймайды. Сол адамның бәріне екі болады, үш болады, төрт болады, в общем, 5-6 рейс болады. Толып кетеді. Адам құтқарғанша осы жерде. Ал енді аумен. Базарбай. Бүркіт кәне? Кәне бір. Кел, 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 Базарбай, бер. Хазрет садақасын қабыл етті. Рызықал жәннаты вей ғайры қисап. Алхан балхан берекетін берсін, бақ бергей, бәле кеткей, дұға жеткей, Алла Тағала көрінер көрінбес. Бәле желесінен аман еткей, жортқанда жолдарың болсын, қыдырата жолдасың болсын, түбің бір болсын, шақаң мың болсын. Балдар бақытты болып, өмір жастары ұзақ болып, үпірлі шүпірлі болып, өсе берсін, бұдан той тамаша. Aşağıdan кетесің. Болмаған азар беретін адам болмасын басқа. Эй, Омар акең эмеспи, бала? Шүкүр, жакшы. Үйдөмү, буяктамы? Үйдө. Кемпир мамаң келдими буяктан? Ооба. Жеке кемек келди бүгүн. Жакшымы жагдай? Ооба. Ал, балам, жақсылап ал. Аны бакшы. Ай, сау бол. Тойдан соң отурган деп. Басы жатыр бұл. Кем болып жатыр дер бұл. Дайым кем болып қалыпты. Десе не дейміз шекес тойда? Арақ құйған кезде ғой, ей. Арақ ичпейди бу жерде. Арақ құйған кезде екен. Құреке, бері келсең, ей. Мында келсең, мына табаққа. Ай, Піреке, келдің ба? Аяқты бер, сыртын сүртіп бер дейді. Кел. Аттени коюң олар табак. Аттени. Кәне, кәне. Алың, алың, алың. Помидор, помидор. Али, помидор әкел, помидор. Тирлей әкеле бер, тирлей. Отур, отур. Аттен табак кетирсең. Ал, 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 табак, табак. Yine bir tabak aldın. He, bir tabak geldi. Hey. Tabak yedik ey, Yakup. Шорба içeriz. Gel, otur, otur. Olay, otur. Bir kez çorba. Ова. Ha, кыргыз, кыргыз. Отур. Gel, Осыки ма? Жакпай, палауға жай болады палау. Ова, yiyor. Yana bir nima bormi shu yerda, kasa kasa sho'rva bo'ldi. Mana повар повар kelyapti. Повар kelyapti. Ay, sağ ol. Жібердім дегенді қойсаң, өзің. Машин бар ма? Не жоқ па? Келген бақытты болсын, қызметі берсін. Не күйлерді ай деп оғыл қызы болсын. Тойыңдан жакшы күйлерди болады. Ал обаңызда 5 күн кеңес қағының тойы. Ажы болсын. Достық болсын. Дөңгөм жоқ қой, маған. Әне, балдардан түсір жақсылап. Dem çıkartmış. Estağfurullah. Үндемесең кейін. Той болғасын ғой, күлгін болмады ма? Эй, сау болың. Ey, shunday sog' bo'la. Ol, yaxshi. Baxtingiz yetmasin. Al. Шишени койсуң. Ай, молодец, той той кыла бер. Ай, саалык болуңдар. Той сәтті бол енді. Кане? Mazakaga unashib pishiramiz, mana shu etma, yachqanmi kerak emas samarqand. Mana shu etmalar. Kishmish solib palov pishira ber. Yenami? Ha, bola tong atguncha. Keyin qo'ydim go'shtni tashlab. Ay, bolada. Yashab shayton bo'ldingmi? Oy, sog'liq bo'lsin, ertaga ham buyurgan ham bir haftalar to'y yo'q, to'y bor. Bir hafta. Bir hafta deyman. Sena temada shu o'zi. Bir hafta. Eng so'ngida unashini yeb yeverib ketamiz. Ha? Eng so'ngida bazaga. Eng so'ngida unashini yemizda shu qoldi. Unashini ham yeylik. Sog'liq bo'lsin. Halet, halet. Beka do'mbira tortib qo'ysangiz. Beka. Hozir suradi qo'y, do'mbira tortib. Yo'q, do'mbira yaxshi. Мақсым, бір екі ауыз, мынау қажы, бір екі ауыз айтып берсін деп. Айтып бер, ә, тура айтады. Ha. Тура айтады. Ya palov bo'ladi shu. Palov To'rtma kesang bo'ldi, palov kerak shu. Palov bo'ladi. Бәрін Адам топырақтан етіп, төреттің жоқтан бар етіп. Алланың көп болған екенін байқасаң, құрбан үйді құрғалы. Ай, раушан етіп баршаға ай менен күнді нұрлады. А аршада сабақ айттырып, періштелер тыңдады. Әзәзіл шайтан сол күнде білімім сенен кем бе деп адамға сезге қылмады. А көкірегі кепкеннен, тәкаппарлық еткеннен тауқына түсі тартып. Жылан менен шайтанның қосылысып сырлары. Бидайдан тіліп жегізіп атамыз Сапи ауана жәннетте дайым тұрмады. А бірінен бірің айырылып, қосыла алмай 3 жыл қасірет қайғы шырмады. Қапа болған бұрындан Алланың талай құлдары. Көтеріп көңіл қоштары, ей, табылса сөздің ырғағы, ей, Ey yallah. Hay, Ибраим Кенған екі ауыл алжасып дінге таласты. Кенғанның дүреп әулеті шөгерген арақ шарапты. Ал Ибраимнің дүреп әулеті қайтарып істеген құлдық тағатты. Ondan çağırın ondan. Таудың етегі. Арабқа мекен болсын деп алып сақты арабтан. To'xta, men qolmayman. Qana, hey. Aytolma. Sağ ol, sağ ol. Rahmat, sağ ol. Sağ ol. Sağ ol emas. Bunaqa bularga aylanib. Xizmatdagi jetdim, xizmatdagi jetdim. Ey Şahinxan mening Seyilxan. Ana jigit turadi. Hey barakalla. Sekanlar aylidir jawmit kelishgan avvali tug'ib yegizden. Aylidir degan Шәулір деген бір ауыл. Ey қазақ қалпақ секілді мұның жақын екен Арасай. Түмен өзбек Ер Сұлтан. Ал, мұның мекен еткен жер шәлі жердің Арасай. Қазақ қалпақ екі ауыл Алау батырдың баласы, қалпақтың келіп алған жер Әмударияның саласы. Қоңырат Шымбай екі шар қалпақтың салған қаласы. Ағарыс пенен Бекарыс, кіші атам Жанарыс, Қарабайыр Нұрменен. Келиш болады ага. Бер кагазга. Мусулман болсаң, әуес бол ораза менен намазга. Эй, ағайын болсаң, тату бол, әуес болмай аразға, бай болсаңдар, мақтанба, көзіңді сал малазға. Ризық берер бір Құдай, жарлымын деп тағазба. Ай, жаңғыз болып бай болсаң, дәулетің болар туғаның. Жарлы болып көп болсаң, көпті болсаң, сынғаның. Ізгі болсаң, ысырап болар қылғаның. Жасыңнан өлер білмесең, үйренгесін білмейсің. А бәйтеректей майыспай қақырайып тұрғаның. Досыңа жаман сөйлеме, досыңа жаман сөйлесең, өзіңді өзің ұрғаның. Шақырып құрмет қылмаса, қыдырып барма есікке. Қыдырған себеп болмайды тәңірдің жазған несіпке. А Құдайдан дәулет сұрасаң, арам қоспаңдар кесіпке. Әй, өз көзіңменен көрмесең, біреудің айтқан өсегін шын екен деп есітпе. Дұшпанды жеңсең, достық қыл, жеңген сайын өшікпе. Атамыз ой, әкім Ұлықпаны мың жасаған ау. Ай, жасымыз Ұлықпандай болмаған мен, жері жоқ жаратқанның кем жасаған. Жүрсін деп ат орнына екі аяқ, денеңнен ұстасын деп қол жасаған. Басыңнан естуге құлақ қойып, көрсін деп маңдайыңнан көз жасаған. Етсін деп шүкір сана жасағанға, артықмаш таңдайыңнан тіл жасаған. Сағатқа 24 бөліп қойып, ішінде демалсын деп түн жасаған. Ай, таң қалдым жаратушы ай бір Аллаға, байқасақ, осылайша кім жасаған? Бұл дүниең атамыздан қалған қаңсып, бір күн түсірерсің таудай шаншып. Кім келіп, кім кетпеген бұл дүниеға, кетесің сен де бір күн есіңді алса. Ха, қылып бағаққа көңіл, нәпсің тый, тәубе қыл бір Құдайдан үміт етіп. Қазарар үміт етсең, кірің кетіп, күнәлі күнәсіздер айырылады дейді өткізсе қыл көпірден бірінде етіп. Қыл көпір имандыға даңғыл жолдай. Күнәні жалғандағы жиып беріп, періште берер қорғай. Бәрінде жан біткеннің қылар молдай, бәрінде жан біткеннің қылар мыңдай. Тақ болып алдыңыздан еткен күнәң бересің аққа жауап не деп сондай. Бай бармайды ол машин жорғасымен, жан бармайды осы жүрген жолдасымен. Біреуге біреу шапағат қылмақ түгіл, болады дейді әркім алаң өз басымен. Жігіттер өлмей тұрып, ай, орын сайла, ізгілік орын аман жанға пайда. Сырат мизан таразы бар алдымызда, кеңшілік осы жүрген бізге қайда? Барады байлар хажға малыменен, асырай жарлы тамақ жаныменен. Той болса, домбыра тартып ән саламыз, біз кеттік жігіттің әніменен, әтесі жастық дәуір сәніменен. Албадық ата тілін, ай, мал бақпадық, көрінсе қыз келіншек ыржақтадық. Желімек жігіттің жетелеп кісі малын бір күні басың ауырып жақындаса, қоятын шыбын жанды жер таппадық. Осындай шариғат жақсы сөз айтқанменен, а осы қажы сақалдасымыз болмаса, жақсылап тыңдайтұғын, ха, жер таппадық. Ey tavuk! Hacı тыңдамайды. Тыңдамаса танымайды. Қолда барда қайырын біл. Талап ет. Ал табарсаң, талап етсең, несібен оңғарсаң бір жаратқан кесібің. Дүнияға келіп кеткен талай елдер. Бас қосқан мың болған секілділер, секілді жан жүрмеген қолым делер. Есің ажылдай өтіп кеткендерді, бірақ ыждағатпен жеткендерді, себепсіз ешбір нәрсе болған емес, себепсіз ешбір нәрсе болған десең, болмай ма байға тимей тапса шешең. Бар болса көңіліңді адамшылық өткізбе өміріңді босқа жүріп. Сөзімді асыл қайда тыңдайтұғын, береді деп Құдай өзі жата береді, адамның бір мінезі оңбайтұғын. Береді Құдай саған ибадат қылсаң, себебі еңбексіз ешбір нәрсе ахой болмайтұғын. Ey tavuk! Тойлар тойларға ұласа берсін. Осындай қазан табақ көп жуа бергенбіз. Бір айландырсаң болып қалды. Кілең черкештер. Сау бол, брат. Табақ жеп отқан. Менен шеркеш. Сен черкеш. Карашаштан дейт. Көзү калаңдап калат. Кыйсаймай отур. Көзүн жумба. Жуман жактап түшөт. Мына карай, мына. Кашып тур мына, вот кылайын. Чыгара берем башында орамал барбы? Кызыл орамал барбы? Эдем болуп түшөң. Ооба, шалда карап. Туурап койдум. Кууруп жибериң. Жүр, жүр, жүр. Шалда карап. Жүр. Ооба. Бир жерде абайла бар. Ай, 2002 жаным. Адай, бәрін бір алайын. Калдырма. Боран бар, боран. Мынау адамымыз, қазақ халқының кезін түскенде беташар деген, сыйла, ата енеңді сыйла деген бір әдеп, бұрынғы шайыр, әруақ қонған жақсы кісілеріміздің үйретіп айтып кеткен насихаты. Қазақтың шалдарының «Келінім, саған айтам, қызым, сен тыңда» деген. Сендерден рұқсат болса, атаның сөзі ақылдың көзі деп, жас үлкен адамдарға, жас балдарға ақыл айтып жататын бұрыннан келе жатқан өнеріміз. Сендерден рұқсат болсаң, бес алты ауыз мына араман қылып ата бабамыздың қадесін айтайық деп жатырмыз, құлақ салып тыңдасаң. Ал істің басы бісміллә, бісмілләсіз іс қылма. Бұл фаниді жаратып, құдай қатты іс құрған жаратушы анық бар. Ал адам, инсан жаралып, ай менен күндей жарық бар. Жиналып келген көпшілік, сөзімді тыңдап алып қал, тыңдаймын десе, айтуға аянбай халықтан. Екі инімде періште аузыма жауап салып бар. Бір Аллаға сыйынып, аумалы қаңғырып бағыттан. А жаңа түскен жас келін, шырағым үшін беріп сәлемет, қырықтың бірі Қыдырды, үлкендік үш, әр жерден жиналып келген халық бар. Таңы жалғасын, тағы таңы жалғасын, әне таңы жалғасын, үшеу керек сәлемет. Бісміллә деп сөзге бастайын. Жаңа түскен жас келін насихат айтып, ажарлап, бүгін бетіңді ашып тастайын. Рұқсат етті көп халық, жаңылып сөзге саспайын. Сен айт деп халқым келген күн, шегініп топтан қашпайын. Ұлы жүз орта, кіші жүз үш ананың баласы біздің қазақ халқы екен. Жаңа түскен келінге осындай тері төсеп бет ашпақ атамыздың әдет салты екен. Тойбастар менен беташар қазаққа әдет жалпы екен. А беташарды шығарған атамыз әне сол дейді. Солардан көріп қазақта келатқан үлгі жол дейді. Жол өті деп атаның, атамыз жапқан шапанын үйреніп атқан жас балдар болмаса да қатарым. Көпшілік бізге ұйғар жақсылардың бұрынғы салғасын, ескі нақалын. Беташарды айтуға көпшілік бердің рұқсат. Көрмеген бар, көрген бар, тыңдауға бүгін қызықтап ықыласын халқымның. Бізге де болмас ұмытпа тартуға сөзім желілі. Насихат айтсам, үлгі сөз тыңдаушым тыңдап ерді. Ал күлкі сөз айтсам, бұрмалап жиналмаған көптің еріні. Сәлем беріп тұрған сендерге ардан айтып түсіндіріп өтейін. Кеше қазақ қалмақ жау күнде, ал әруақты батыр асау Тұрлан Бұршықты шеркештеген сауырдан қатарынан қайтқан жері жоқ қарсыласқан жауынан. Патша менен бөтен қас көріп, қазаға жалғыз тап болып, Қаратаз менен Алай жанына батып ауырған. Қараөтек ояз өлтірген Иса Досан Бұршықты Адай деген ауылдан. Құтылды Иса жазадан, Досан өлді қазадан, сөйтіп қайрат қаһар талай бізден табылған. Барын іздеп елінің аманияз сабылған жауларын талай өлтіріп, орнына ісін кетіріп, жүрегін басты қабынған. Біздің қазақтың ерлері ерегескен қалмақтан талай арын айырған. Ал сол аруақты асау Тұрдан батырдың тұқымы. А мына барлы келін алып той өратқан Базарбай аруақты асау Тұрлан батырдың тұқымы. А кем болған жоқ, қашан көрсең де келін алып той берген қуанышты тұтымы. А мына келін алып той берген өзі шеркеш, а қырық адайға күйеу Базарбай. Мен талай үйіне тойға келгенде қонақ болдым. А бір күліп тұрған жігіт құрулы дүкен Базардай, қашан көрсең күлген ажарлай. Зор болғанменен қара құс қаз үйректі ала ма, бармақтай болған қаршыға алмайтын құсы бола ма? А өзің кішкентай демеңдер, мына 40 мылтық қошқардың ауылының күйеуі, тіпті бір есекті бұдадайдың біреуі. Ал Қыдыр көрген ар жағы мынау шеркеш Базарбай магазиншінің өзі жақсы жігіт, той берген қолашық сақи. Мынау Базарбайдың келіні төсетіп қойды табанға тоймалға сойған теріні. Төсеудің айтсам мәнісін келген жерге білген. Терідей жұмсақ болсын деп, бақыт пен дәулет ұрпағы түгіндей жанға толсын деп. Ал атамыз қылған ырымдай әдетіміз екен бұрынғай. Аз ғана сол сөз айттық. Болмасақ та кеше қашаған Абыл Нұрымдай. Тыңдамасқа айтқан сөз далаға кетер шығынғай. Келелі кеңес келі сөз атадан қалып балаға. Бұл келатқан дәстүр мұралық той болғасын шақырып, құтты болсын айтуға жиналған келіп бұғалық. Пайғамбар хатта қол жайып, дұға етіп, батасын беруге жас үлкендер келді, құралып. Келіншек келді дегесін, қызды жас киініп, туған айдай иініп, сұлулар келді бұралып, шашбауын төгіп шұбалып. Құдай берді, құраншы нан мен тұз қойып ортаға, оқылған бата құдалық. Әйелдің пірі пипат содан бері нашарға келатқан жолың бұланық. Бұл дүниенің түзінен Иса пайғамбардың анасы жаңғыз Мәриям болмаса, некеленбей кеткен бір жан жоқ тарихтан айтсам сірә анық. Әлеумет тұрсаң шыданып, беташардың мәнісін нұсқалап айтып шығады. Атамыз қазақ әдетін өсиет қылдық шығарып, кейінгі нәсіл азар деп, жеті ата жақын жерінен болмаған құда қыз алып. Бауырмал болды, сондықтан ағайыны жақын тумалық. Келін алып, той беріп отырған бұл үй қуарып, тек төрт ауыз сөз айтып тастауға болмас туарып. Нешелер шешелік өткен жоқ қаумалаған халқының көңілін сөзбен суарып, нешелер жүйрік өткен жоқ сайраған қызын тілімен арқалы жерден сыналып. Қабаты қалың қара жер солардың да денесін бүгінде жатыр құм алып. Әуелде Адам атамыз Хауа ананы алғанда, пазылыменен Алланың Ысырайыл Мәкке некесін қиған екі періште. Бұл сөзіме түсініп құлақ қойсаңдар келіске. Пайғамбардың қызы Бейпатпа Әзірет Алиға барғанда, сонда осындай той болып, мереке сауық тойлайтын шыққан дейді жалпы тегіске. Жатқанып сейлеп өткен бар еді, тәңір жалғасын. Әне, пайғамбардың жолы үшін көп сәлем. Ал алты таңбалы алты әлім, жеті таңбалы жеті ру, 12 ата байылы, біз 25 таңбалы кіші жүз адай болғаны. Ата бабамыз бұрынғы Сауыр 280 жыл болды Саураннан көшіп, айналып Сарыарқа дөңге қонған, малменен басқа толығып 40 үйге толғаны. Ішімізден бекер бір шып сыйынған күні қолдады. Сол күнде Асар сұпының Мекке Мединаға барғанда қабыл болып тәубесі, жоғарыдағы арқаға жеткен дейді қолдары. Кетпейтін дәулет кең бейіл Құдай беріп орнады, астана халық сыйлаған қожа мен жерші молданы. А бәрінің айтсақ ар жағын бір Алла болды қорғаны. Құдай берген ауылымыз бақ қыдыр дарыған, уысынан жарыған. Тобышбөгей ауылынан қан сүйекті жалғаған қасиетті Қыдырша тастаған жері шын пейілмен сыйынса, адамзаттың бәріне жазатайым сүрініп жығылса. Біздің келатқан әдетіміз еді беташар. А бұрынғы өткен заманды қысқартып айтып, баяндап, насихат сөзін келіннің енді айтайын аяңдап. Айтатын сөзімді періштелер көңілге әкеліп тұрса даярлап, әзәзіл шайтан азғырса, бір біріңмен алжас деп көкірегіңнен жай алма. А мына Базарбайдың үйіне бүгін келін келіп тұр, қайын жұрт халқына иіліп сәлем беріп тұр, төңірегіміз толадан бәріңді келін көріп тұр. Тани алмай арасын, сол жер көңіл бөліп тұр, келіншек келдің еліңнен, өсіп өнген жеріңнен. Бұл елдің артында жарылқаға енді жөніңнен, өзіңнің үлкен кіші емес, өзіңнің қатар теңіңмен. А төркін жұртың балықшының ішінде балуан ел ер қармыс әшкерсем ата тегіңнен. Келатқан жалғас екі ауыл құда болған теңімен. Бізден де бұрын талайлар бұрын арқаның қобда жемінен ұлы менен қызын теліген. Қалдырмай ақыл айтайық, сөзіме құрақ саласың. Қатесі болса сөзімнің, осы тұрған әлеумет сынға салып қарасын. Шашқан тиындай. Бұлар сүртіп, тазалап жинау соғар қиынғай, торының беті песел қойдың ойған қиындай. Көйлегім кірлеп қалады деп, сауайын деп жоламай, түйеменен сиырғай, байлаулы құстарға суы қалар құйылмай. Кейбір келін мал көрсе, зәресі ұшып сасады. Тона мал қораның есігін қорқа-қорқа ашады. А қол сузып қалар деп, аяғын ептеп басады. Мөңірей қалса бұзау тырағайлап қашады. Оның не десе енесі, немене, сауайын деп жатырмыз ғой деп, шаяндай зәрін шашады. Ұят болса да айтады, көйлегін алып, қолтыққа басып барып беріп, төркініне қарай басады. А жаман болса келіндер күлкісін тіпті тыймайды, көрінгенмен ұрысып, ауылдың бәрін былғайды. Көрген жаман екен деп, естіген ауыл шулайды. А бұл Базарбайдың келіні ондай бала емес, ондайларды қылмайды, айтылған сөзді тыңдайды. Ата тегі белгілі жақсы адамның баласы, қашаннан келатқан ауылдас бар шаруаға ыңғайлы. Бүгін Алланың берген күнінде көпшіліктің ішінде қызыл орамал алынып, ақ орамалдан нұсқа салынып, ақ орамалдың бетінде гүл менен өнер кесте тұр. А тау беріп қойып, сағатқа звонок етсе, 5-те тұр. Сағатыңыз болмаса, тауықтың дауысын есте тұр, таң атпады демеңдер, шырамен күкірт пеште тұр. Ұзын сөздің нұсқасы сәтті құл қашаған, солардан бері келатқан асыл сөздің нұсқасы. Шырағым, күнде ерте тұр, айнала бер шаруаңа, ерте тұрып киінде. Қызмет етіп шай құйын той мереке жиында. Жұмысы келетін қашан қора кесе үйіне дастархан жайып күліп тұр. Бір бүгін емес, бұрыннан халқына жүрген танылып, үйіне қонақ келгенде, қатар құрбысы келгенде қалмаған кісі тарылып. Қуанып жатыр бәрінің жүректері жарылып, жүгіріп шыққан алдынан жеңсіз желін жамылып. Келін келді дегенде таң алмай қалды, күйеуі үшін сасқалақтап жаңғырып. Өткен ата бабаға дойдың отқа май салып табынып. Бұл Келіні келген күйеуін 9 ай көтеріп, түн ұйқысын төрт бөліп, түнде отырып емізген. Алдын алып түсірмей, сұрағанын жегізген. Үйіне қонақ келгенде Базарбайға қарамай мал сойдырған семізден, айтылған сөздің бәрі шыға бергенін көңілден. Кемалға өзі келмей, келіншек алған баланың атадан гөрі балаға 9 айын күн көтеріп, түніменен тербеткен еңбегі көп еді ананың. Ата енені сыйлай бер, көп айтқанда хабарым. А, ана тұрған Мұңал батыр 40 мылтықтың қызы енеңіз, енеңізге сәлем ет, сәлеміңді әдем ет. Ал ана тұрған қайнаға, қайнаға көп қайдадан мынау алыс жақын деп жақсы келін айырама. Ана тұрған қайнаға, қайнаға сәлем ет, сәлеміңді әдем ет. Ал ана тұрған абысын, жақсы болсаң жанысын. Өзің жаман болып тап болсаң абысын, сен нағысын абысыныңменен алысқа, сәл нәрсеге қағыспай жаманат кетер алысқа. Сәтті құл сүгір қашан қысасы әңгіме деген кітаптан алып айттық халыққа. Солардың сөзін бүгін де шығарып жүрміз жарыққа. Құланданың берген абырай несібі, күнде үстінде сөз айтып жаңа түсіп жатқан ерлі зайыпқа. Ал ата енеңді тастап, шырағым, күйеуіңнің құлағына сыбырлап, кібіржіктеп, бөлек кетейік деп айтпа. Осындай нәрсе бүгінде көбейіп жүр халықта, бұл айтқан сөзім иншалла қалар деп жүрмін тарихта. Абысыныңменен тату бол, ана тұрған абысын, абысыныңа сәлем ет, сәлеміңді әдем ет. Республикамыздың бәрі түрікмен. Біз Совет үкіметі күнінде кеше 17 жылы Совет үкіметі ел болып едік, 79 түрлі міндеттен біріккен. Жайылхан менен Сейітхан арғы ата бабамыз бір шыққан. Ысмам ата Өрішан ортасынан бұлардың қасиетті бір шыққан, Мақұлқұл шайыр белгілі таусылмайтын жер шыққан. Салтанатын айтқанда Москвич Ольга Мәшінмен қазақ құсап тапқан бұл сандық қасап алып қоймай, аспат қашан ызыққа үлкен кісінің бәрін пір тұтқан. Гәуміттің гәуміттігі мерттігінде, сөз берсе өлуге бар өрт түбінде. Орыстар бұл халықты таң көріп, февральда жомартменен жан беріпті. Жазды күн Сарыатаның ысысында басына тастамаған, бір ойдың үстіне терісіне сіңген қазандай нән беріпті. Ал түрікмен башымыз сау болсын. Қартылда жерде қақ тұрған, қайратты жерде бақ тұрған. А Түркменстанның еліне а тұзбенен суды мұт қылып, газбенен светті мұтқа жақтырған. Ал мына түрікмен башымыз сау болсын. А дүниенің жүзінде ең әділ, а тамағы наны арзан жақсы президент аталды. Кешегі ақшаның көбейген күнінде пенсиямыз 70 мыңға апарды. Сапармұрат Түркменбашы Ниязов, Түркменбашымыз сау болсын, қоңсы түркмен халқына, біреу емес жалпына, бәріне де сәлем ет, бұл халыққа сәлеміңді әдем ет. Ал шын Шашылғандар, шашылғандар. Ансамбль әншілері. Taala toylarımız mübarek olsun. Hemme mümine müminler, müslümine müslüman dünyada kulluğu toyları müyesser etmeyin. O zaman Allah Teala iki çatınca, iki yar var diye, kızı var diye, iki yar kızı var diye. Kulluğun saatlikli, baxtlı, saadetli müyesser ediptir. Kılan kızım kıyı tüveleme. Atası enesi uğradıptır, kocalıklı oluptur, onda sağlı oluptur, aslı soğuklu oluptur diye. Olumlu ulu bar. Ay atasına rahmet diye bakıp becerip kemaler sestir diye. Yani bir bürküt bolsanız, ha bu kıydım atası var da, var da atası. Apatan vardı, öyle mi? Apası yok mu ya? Apasını apası alıp koymadı, enesini enesini alıp koymadı. Bunun kardeşini tabi öz kardeşler, yanalı koymadı, nikahı kertisi oluyor. O bu kıydım senin ekeni alıp, ökümü alıp, digilerimi digini alıp koymadı oluyor. Anasının alıp şertleri var. Ondan idde diye taşlap gitmek olmuyor 6 aylap bir yere. Yoktur. Ulluhun bolunda kim ulluhun diye tuval eyleyiyordu. Allah'ıma demek Allah Teala'nın özünde hadisinde, şerifinde edilen zat Allah'ıma diyen Allah Teala. Ondan ulu zat hiç yerde yok. Allah'ıma zamak şahin ağzına takılan medrese suyuna dördüncü gece diyen okulunu oturup dediğine bir adam. Onun yine adam öyle. Bana daşarı devletler hem yerine gelmekçi, gitmekçi, o bulana. Hadi hutbasını. İllallah. Muhammed Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammedin abduhu ve resulü. Bismillah. Abduhu ve resulü. Abduhu ve resulü. Teala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. İki oldu. Tebarek ve Teala kabul edip ayak üzerine bana öyle bir atalarına, enelerine rakip olup evdaya bu gelmiş müminlerin kadınlarına ecre azim hasil eyle. Bunların Allah'ın kazananlar toya bin. Bismillah. Yolumuz ağır. Сөйлесесең, сені түсіріп отырмын сенің үшін. Осы үстінде сені. Сен. Кәне айтып жіберген. Қаттыға. Қаттыға видео түсірген, видео. Мен ал жер онда сөйлемесін. Ал жер кәне. Айтайық последний. Лақтыр жер. Тоға шай барды ма саған? Келді, біреуі келді, және екеуі келмей жатыр. Қаттырақ айт, видео түсірген. Зүлфия, бақытты болыңдар. Қаттырақ айтсаңыз естілмей тұр. Бүркіт, Зүлфия, бақытты болыңдар. Микрофон өсетін дастархан постоянно тойға жайылсын. Ауызбіршілікте тұрыңдар. Соның үшін ішіп көріңдер. Айтқаның келсін. Өзің ал жүрген, алған көрген. Алған түсіріп берген ғой. Жерде түсіп жатсақ. Аяқ қойып берсең аяқ. О, молодец. Азан емес саған бермеген ғой. Досты. Екеуі бақытты болсын, бүгінгі той жақсы болып өтсін, азы бір болсын екеуі. Кіммен енді? Бақыт Мұрат, кіммен? Ахмет Мұрат ма Бақыт? Бақыт айтады. Естіған бәрі дейсің тұр. Өзім қорқып алып. Яғни ал жерге алған екен. Ол қыздар алған. Кеше қайда кетті? Кесе барды ма? Кесе жетпейді. Кім? Бүгін осы Базарбай ағайдың үйінде үлкен қуаныш, бір баласы екеу бала осы тойға бәрімізді құрметті қонақ қылып шақырып отырған екен. Бәрімізден де өтініш, орнымыздан тұрып қазақтың әуелден келе жатқан әдетіндей бәріміз де қол саптап осы екі жас жұбайды Тігіп отырған ақ отауына күтіп алсақ дейміз. Шопан бала домалатып жығып қой. Дос келді деп жасап жатыр ұлық той. Алғашқы рет көріп тұрсың сен оны, қазақ деген міне осы, біліп қой деп. Құрметті күтіп алайық, қане. Жар, лайық тұр, семья құрып, жар, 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 ұялмай келіп, жар, жар, бірге келмейік, жар, жар, ұялмай келіп, жар, жар, бүгінгі күн тойлайық, жар, жар. Осы тойға жиылған әр ауылдан, жар, жар, құтты болсын айтамыз бір ауыздан, жар, жар. Осы тойға жиылған әр ауылдан, жар, жар, құтты болсын айтамыз бір ауыздан, жар, жар. Ұялмаңыз, келіңіз, жар, жар, бүгін біз бірге ел билейік, жар, жар. Ұялмаңыз, келіңіз, жар, жар, бүгінгі күн тамаша, той тойлайық, жар, жар. Қатындарың ең жас, құтты болсын, жар, жар, бастарыңа қонаққа келін болсын, жар, жар. Қатындарың ең жас, құтты болсын, жар, жар, бастарыңа қонаққа келін болсын, жар, жар. Ұялмаңыз, келіңіз, күтудеміз, жар, жар, бүгінгі күн ән шырқап би билейік, жар, жар. Ұялмаңыз, келіңіз, күтудеміз, жар, жар. Рахмет, құрметті қонақтар, міне, бәріміз де өте жақсы қазақтың өлгеннен келе жатқан әдетіндей қол саптап осы екі шашыбайды тігіп жатырған аға тобына күтіп алдық. Құрметті қонақтар, 1-2 минут сабыр етсек, осы жас жұбайларға қазір 1-2 минут отыра тұрсын деп бір рұқсат берейік. Әлі де келетін қонақтарымыз көп. Әлі де список ке келу керек. Қане, жас жұбайларға отыруға рұқсат берейік те, құрметті қонақтар, бір екі музыка тыңдайық. Жас жұбайларға отыруға рұқсат. Ты кончал свой медицинский институт и врачом в анатомии был крут. Как твоя латынь порой была нежна. Әжесі. Әжесі жақында ма? Ары қарап айтың, ары қарап. Екі бала бақытты болсын. Отырып. Тең құрбысының алды болсын, үпірлі шүпірлі болсын. Дастархан мол болсын, ата енесіне қызметі бұйырсын. Ең жаман күніміз осындай болғай, Құдайым. Бақытты бол, балам. Үпірлі шүпірлі бол, балам. Тең құрбының алды бол, балам. Ал, отырып, рұқсат. Болды ғой, сол болды. Болды, айналайын енді. Рахмет. Үпірлі шүпірлі болса, тең құрбысының алды болса, бақытты болсын, ата енесіне қызметі бұйырсын. Айналайын. Рахмет, қане, құрметті қонақтар, қол саптаймыз, қане. Ал, отыруға рұқсат берілді. Жас жұбайлар, отырыңдар. Не. You, miss you so deep tonight, but in your eyes, I'm dreaming of a night in Africa. I'm dreaming. You'll never break my heart. You've been light to the night, making love my day. Oh, I cry my tears all over the world. Назира. Базарбай, Үміт, Қошқар, Назира, жиен. Жиен апасы. Жиен апасы ма? Базарбайға. Кел, Үміткер. Үміткер. Үміт апа, тәрбиелеген, өсірген, ақ сүтін емірген, осы күнге жетірген Үміт апа. Қане, Базарбайға екеуіңіз осы қатарына қатарласып тұрып, бір балаңыз екеу болып, міне, төбеңіз көкке жетіп, осынша қонақты шақырып жатырсыңдар. Өз перзенттеріңізге тілектеріңізді білдірсеңіз дейміз. Бір қапталдап тұрыңдар, мынау ысқырады бүгін. Келінім Зүлфия, балам Бүркіт, бақытты балаларын күтем. Молодец. Молодец. Иә. Балдарым бақытты болсын, аспаны ашық, отауы биік болсын. Менен күшті қожалық болып, менен абырайлы, өз теңінің ішінде құрметті адам болып жеткізулерін тілеймін. Енді бақытты болу. Самое главное бақытты бол адамдар. Қане, құрметті қонақтар, қол соқсаңыз, қане. Шопан бала домалатып жығып қойы. Дос келді деп жасап жатыр ұлық тойы. Алғашқы рет көріп тұрсың сен оны, қазақ деген міне осы біліп қой.